Мамлекет башчынын тапшырмасы менен өткөрүлүп жаткан жолугушуулар бүгүн Нарын облусунда дагы орун алды. Президенттин Нарындагы өкүлү Сабыркул Ашымбаев Кочкол районунда эл менен жолугушту. Анда жергиликтүү тургундардын көтөргөн маселелери ошол замат жеринде чечилди. Жыйындын жүрүшүндө түзүлгөн оор кырдаалдан жалпылап чыгуу боюнча да омуктуу ойлор айтылды. Ушул жер көйгөйү, жайыт көйгөйү болуп эле эч кандай эчтеке чыкпай эле келатат эми. Азыр ушул жактан ушул көйгөйлөрдү айтайын деп келдим.